Туяк акындын таамай айткан кептери. Акыр заман болоордо угуп койбой атасын уулу кетет урумга. Кызмат кылбай энеге кызы кетет Крымга. Кыянат кылган кишинин кыңыр иши бат болот. Мээнет кылбай пул табып, мингени темир ат болот. Оомал төкмөл заманда окуганы кат болот. Береке турбай үйүндө бир туугандар жат болот. Жокчулук келип жылоолоп, зыгыр ананы кант болот. Алдаган киши көбөйүп, айткан бир сөзү ант болот. Аялы укпай сөзүнү, бетине кара так болот. Ыймандан чыгып кары жаш, ыдырап кеткен чак болот. Акыр заман болоордо көз ачыктар көп чыгат. Көп жерлерди күйгүзүп, жерден жайнап өрт чыгат. Адамдардын ичинин асылдары аз чыгат. Желмогуздар көбөйүп, жер астынан газ чыгат. Күйөөгө чыкпай кыздары үйүндө төрөп олтурат. Бойго жеткен балдары болбогон ишти болтурат. Кан төгүлүп жөн жерден күндө айылда чуу болуп, ичкичтер өтө көбөйүп, арага катсуу болуп. Жата калып ичишет, жакпаса да уу болуп, атасынан баласы өтүп турат куу болуп. Акыр заман болоордо темирдей жипти өрөсүң, отуруп алып очоюп, ааламды үйдө көрөсүң. Жамандар менен бир басып, жакалашып жүрөсүң. Кояй деген кожо жок, өзүңө өзүң төрөсүң. Базарга кетет аялың, кайсы жерден издейсиң, кайда бардың катын деп калп эле аны тилдейсиң. Катынды үйдө сакташтын жол жобосун билбейсиң. Айтып турса аалымдар, айтылган сөзгө кирбейсиң. Акыр заман болоордо эркектен кубат күч калат. Очоюп төрдө олтурат, катындар чыгып иш кылат. Береке пайыз жоголуп, беймаза жолго туш кылат. Карадалы кыздарың көчөдө кетип бараткан жигитти көрсө ышкырат. Акыр заман болоордо шарият билбейт жакының, сойкоңдоп барып ар жерде сойкулук кылат катының. Оруска кетет ой берип, табам деп үйдүн татымын, арам тамак жеп ичип ажырайт эстен акылың. Акыр заман болоордо тараза таштан алдашат, арамдан таап жегенде айыкпас илдет жармашат. Болбогон ишке чырдашып, бирине бири каргашат, кусурга калып акыры караңгы көргө жайлашат.